Рахмат, кийинки сөз Абдалиев Мекенбек Акимовичте. Рахмат, Жамиля Кубанычбековна. Мындайда биздин бюджетибиздин эң мындай түптөгөн бул налоговый төлөмдөр менен таможня төлөмдөр, анан дивидендтер да. Таможня эң биринчи биздин мындай бир капчыгыбызды толтурган служба десек эч жаңылбайбыз да. Бирок негедир быйыл коюлган план канча миллиардка дагы аткарылбай калат деген азыр бизде маалымат бар да. Ушу эмне үчүн андай болду, айтып бергилечи. Жыл башында өзүңүздөр жакшы билесиздер, 98,5 миллиард өлчөмүндө акча каражаты планга коюлган. Бул эми баягы болжолдуу план деп. Бир аз катуураак микрофонду жакыраак алыңыз. Прогноз деп айтсак болот. Эми мунун аткарылыш шарты өзүңүздөр билесиздер, жүктүн келишине жараша да. Жүктүн көлөмү келсе, көлөмдүн ичинде дагы баягы налогоемкий товарлар болот. Ошолордун келишине дагы мындай чоң тиешеси бар да. Азыркы күндө эми тышкы соодадагы дагы, ички соодада дагы өзүнүн баягы жазылбаган мыйзамдары бар экен. Ошол себептен азыр көбүнчө учурда башка тарапка өтүп кетип аткандагы жагдайлар бар. Анткени кээ бир учурда ар кайсы мамлекет өзүнүн экономикалык саясатын жүргүзүүдө кээ бир товардык позицияга арзан баа берет, кээ бир товардык позицияга кымбат баа берет. Биздики болсо ошо негизги баягы оор товарга. Кайсы тараптар башка жакка өтүп кетип атат? Мисалы Казакстанды айталык. Казакстанга эмнелер өтүп кетип атат? Кайсы товарларыбыз? Негизги оор товарлар жана кымбат товарлар. Кымбат товарлар ТМП жана бут кийим. Эмне үчүн өтүп кетип атат? Биз таможня союзу төлөмдөр бирдей эле го. Бирдей эле, бул жерде дагы өзүнүн айтып атпаймынбы, бир жазылбаган мыйзамдары бар. Кээ бир позицияны арзандат дешет. Арзан болгон жака элдин баары качат. Биз эми баягы план. Ушул жерде бир суроо да, эми кечирип коюңуз, сизди перебивать кылдым. Алар кээ бирки позицияларды арзандатып берет дедиңиз да. Ал калар кантип арзандатып берет? Таможня союзда баардыгыбыздыкы бир эмеспи? Ар бир мамлекет. Же бизде укугубуз барбы кээ бирки позицияларды арзандатып көтөрүп турганы? Андай позициялар бизде ич ара сүйлөшүү жолу менен жүргүзүлүп турат 5 мамлекет ичинде. Андай позициялар бар. Анан эми ар бир мамлекет өзүнүн баягы капчыгын толтуруш үчүн аракеттерди кылат. Эми бул жакта бизнестин закону да бар да, өзүнүн жазылбаган мыйзамдары бар өзүнүн. Эми аны мен мамлекеттик кызматтын жетекчиси катары алардын мыйзамынын, жазылбаган мыйзамынын негизги түпкүрүнө чейин барып, аны баягы айта албайт экенмин. Ал процесстер ар дайым өзгөрүп турат да. Эгер жаңылбасам, сиз таможня кызматка экинчи жолу жетекчи болуп келип атасыз, Ооба. Экинчи жолу келип атасыз. Мына уже сиздин опытыңыз чоң. Эмне биз тараптан, депутаттар тарабынан, жогорку кеңеш тарабынан эмне жардам керек таможнядан түшкөн биздин капчыгыбызды көбөйтүш үчүн, бюджетибизди көтөрүш үчүн эмне жардам керек, айтыңызчы. Бүгүнкү мыйзамыбызды кабыл алып беребиз, андан башка дагы эмне жардам керек? Мекенбек Акимович, сизге абдан чоң рахмат. Ушул жогорку кеңештин ичинен ушу биринчилерден болуп суроо, ушундай тартиптеги суроо берген сиз болуп атасыз. Эми баягы парламенттер аралык сиздерде ассамблея бар эмеспи? Ошонун тартибинде баягы Кытай мамлекетине болобу, Казакстан мамлекетине болобу, Орус мамлекетине болобу, кечиресиз, өзүңүздөрдүн баягы депутаттык статусуңуздар менен бир чыгып сунуштарды айтып, чечимдерди кабыл алганга баягы жардамыңыздарды берсеңиздер, мага дагы чоң өбөлгө түзүлөт эле. Мага кат жүзүндө бериңизчи. Кат жүзүңүздө берсеңиз, эмне кылыш керек, кандай кыймыл кылышыбыз керек? Депутаттын милдети аткаруу бийлигин критиковать кылыш эле эмес. Биз жардам дагы беришибиз керек. Эгер көзүбүз жетип турса, колубуз жетип турса, акылыбыз жетип турса, жардам дагы беришибиз керек. Ишиңиздерди ийгилик. Чоң рахмат сизге. Чоң рахмат.
Рахмат, кийинки сөз Ташиев Шайырбек Кыдыршаевичте. Саламатсыздарбы, урматтуу коллегалар. Самат Саттарович, менде суроо сизге. Мынау транзиттик өткөрүүлөрдү бизде Кыргызстаныбызда көбөйткөнүбүз жакшы болобу, кандай болот? Сиздин оюңузду билейин дегем. Негизи транзиттик жүктү биздин Кыргызстан аркылуу өткөрүү бул мыйзамда каралган. ЕАЭП мамлекеттеринин ортосунда дагы жана башка үчүнчү мамлекеттердин ортосунда да каралган. Булга эч кандай тоскоолдук жок. Тескерисинче биз болгон шартты өбүлгөнү түзүп беришибиз зарыл. Андай болгон болсо, биз өткөрүү пункттарында шарттары түзүп туруп, бул транзиттик жүктөр булар бизге кошумча төлөмдө. Ошондуктан буларды шарттары түзүп туруп, буларды көбөйтө бериш керек. Көбөйтүп төлөмдөрдү алып тура бериш керек да. Төлөмдөрдү алып атабыз 0,25 ставка менен алынат. Азыркы күндө 0,5 ставкасы менен алабыз деген концепция даярдалып атат. 2 эсе көбөйтүү боюнчачы. Себеби мен билишимче, азыр кээ бир транзиттик жүктөр уже өткөрүү пункттарында туруп калып атат экен. Өтө албайчы. Ошолорго бир шарт түзүп берип койсоңуздар, ошондо бизге кошумчадан төлөмдөр кошулуп турат. Экинчи суроом, бул мына Жалал Абад бажысында Ош бажысына кошпогон экенсиздер. Жалал Абадты өзү билесиздер. Бул жерде 700 километр Өзбекстан менен чектеш. Ошол жерде мына эми жакында посттор ачылат деп атат. Эгерде ачылган болсо, ушул Жалал Абад бажысындагы өзүнчө отдельный кылып бөлүп коюш керек деп ойлоймун. Себеби дегенде бул жерде ички курам мурда 100 болчу. 100 личный состав болчу. Азыр бир 30 бар экен да. Ошого эми сотрудниктерди көбөйтүп туруп, ошолорду өздөрүнчө отделять этип коюш керек да, менин оюмча. Туура маселе көтөрдүңүз, Шайырбек Кыдыршаевич. Бул маселе боюнча өткөндө дагы кыргыз-өзбек чек-арасын такталуу процесси жүрүп атканда бул маселеге дагы кайрылганбыз. Ала Бука району, Аксы району, Чаткалдан берки биздин Кыргызстандын жарандары официалдуу, расмий түрдө жүктөрүн алып өтүүгө достук өткөрмө пунктунан гана азыркы күндө расмий уруксат бар. Калган посттордо азыр баягы жеке жарандардын гана өтүшүнө шарт түзүлгөн. Автотранспорт өтүүгө тыюу салынган жерлер дагы бар. Бул жерлер бизге баягы тобокелчиликтерди алып келип атат. Себеби сопредельный аркы Өзбекстан кошуна тарабыбызда Андижан, Наманган, Фергана областтарынын жарандары бизде Жалал Абад, Ош областы, Баткен областына чейинки аймактар камтылган. Элдер абдан эле кыйналып атат азыркы күндөрү. Биз тараптан мисалы тетиги Наманганга жүк алып барыш үчүн 350 километр Аксыдан, Чаткалдан, Ала Букадан келип, жүгүн өткөрүп, кайра 350 километр жогору көздөй кайра кетүүгө айласыз болуп атышат. Бул маселени көтөрүүдө Жалал Абад бажысын кайра ачыш үчүн бизге ээктен жана бажы биримдигинен уруксат алышыбыз керек, жана жабдууларды коюшубуз керек. ИДК, рентген установка, башка жанагы досмотровой комплекстерди коюшубуз керек экен. Ага кошумча дагы каражат кетет экен. Ага ар бир постту жабдуу үчүн 350 миллиондон 400 миллион сомго чейинки акча каражаты сарпталыш керек экен. Эми ал жерде өзү пост болгон, өзү мурдагы эмеси бар да посттордун. Азыр эми өзүңүздөр пландаштырып атасыздар, жакшы иш баратат. Бул жерде Бегават постун ачып атайын деп атасыңар, Маданият постун, Аксыдан ачайын деп атасыңар, Ала Букадан ачайын деп атасыңар. Ошондо ошо элдер Ошко көз каранды болбостон Жалал Абадтын өзүндө эле растамашкаларын кылып, или документтерин бүтүргөнгө ошо Жалал Абадты отдельно өзүнчө бөлүп коюшуңуздар керек да, мен сунушум. Ошону карап койсоңуздар. Рахмат.
Рахмат. Кийинки сөз Жакышев Русланбек Шергазиевичте. Саламатсыз, урматтуу кесиптештер. Самат Сатарович. Саламатсыздар. Эмне себептен таможня структурасын коррупциянын мекени деп айтышат. Ошол эле быйылкы 20 миллиард сом недобор болуп калды. Ушул эки жөнүндө айтып койсоңуз. Бажы кызмат эми илгертеден бери ушундай бир ассоциация болуп калган элдин көз карашында бул чындык нерсе болчу. Бирок бүгүн күгүндө биз коррупция менен күрөшүүнү токтотпой улам баягы күчөтүп атабыз. Көп жерлерден биз кызматкерлерди дагы тартипке чакырып, кылмыш иштерин дагы козготуп, жана кылмыш ишинин негизинде же башка такталган маалыматтын негизинде жумуштан кетирип атабыз. Эми бул жакта баягы адам фактору өтө чоң ролду ойноп атат. Бул жагынан баягы баарына тең колубуздан келишинче айтып түшүндүрүү иштерин да жүргүзүп атабыз, бирок кээ бир учурларда эмес, көп эле учурларда мындай ошондой процесстер болуп кетип атат. Бул жагы менен биз абдан катуу күрөштү жүргүзүп атабыз. Эми баягы коррупцияны болуп турган жеринде кечке эле баягы коррупция деп баягы кыйкыра берген дагы мен ойлойм бир аз баягы одонорук болуп калабы. Бирок биз жарыя салбастан болгон күч аракетибизди жумшап башка мамлекеттик укук коргоо органдары менен биргеликте ишти алып барып атабыз. Бул жагынан кескин кыскарып келатат деп айтсам болот сиздергечи. Ногой Казакстан границасында мынакей күзгү түшүм жыйнаган дыйкандарыбыз жайдын күнү дагы жана фруктыларын өтө салбай 2 күндөп, 3 күндөп туруп калып аткандан эмне себептен ушундай болуп атты? Ушул Ак Тилек постунда ошол эле Тараз жол постунда Чалдыбар постторун ушуну айта кетсеңиз. Ал жактарда дагы баягы ички сооданын жүрүшүндө эми баягы биздин кошуна мамлекетибиз Казакстан тараптан бир топ эле баягындай кысымдар болуп атат азыркы күндө. Жана жогоруда айтканымдай азыр Кыргызстан, Казакстан ортосундагы периметрде бажы чегерасынын бүгүнкү күндө жоктугу 2015-жылдан бери. Бул жагын эми баягы тиги салык кызматы жооп берсе жакшы болмок, бирок биз дагы эки тараптуу жолугушууда, сүйлөшүүдө бул маселелер дагы казакстандык коллегаларыбыз менен козгоп кетип атабыз. Сүйлөшүүлөр жүрүп атат, анан эми жыйынтык чыгаруучу жагы Казакстан тарап болгондон кийин алардын кыймыл аракетине биз дагы жооп бере албай кала турган учурлар болуп калат да. Азыркы убакытта тышкы сооданын жөнөкөйлөтүүнү, баа жарымдарын төлөөнүн жаңы технологияларын киргизүү, жеңилдетүү жагдайлар каралды ушул боюнча. Жеңилдетүүчү жагдайлар ар дайым каралып атат. Азыркы мынакей биздин мамлекетибизде азыр 5 мамлекет ичиндеги бажыны автоматташтыруу, санариптештирүү процесстеринин негизинде мынакей кече жакында эле достук өткөрмө пункту, электрондук өткөрмө пункту деп ачылды да. Бул жерде азыр тиги товарлардын кирүүсү, автомашинанын кирүүсү дагы автоучет. Мисалы бир автомашина канча жол Кыргызстанга жүк алып кирген, эмне жүк менен кирген деген кечээинки майда чүйдө нерселерине чейин көңүл бурулат дагы. Аны бизде ситуационный центрден карап турабыз. Ситуационный центрдин негизги иштөө тартиби, жүрүшү ошо кирип аткан жүктөрдү жана чыгып аткан жүктөрдү тыкыр көзөмөлгө алуу жана кошуна мамлекет менен маалымат алмашууну жөнөкөйлөштүрүү, соода иштерин жөнөкөйлөштүрүү жана бажы процесстерин жөнөкөйлөштүрүү ыкмаларынын жүрүшү болуп эсептелинет. Бир маселе айтып кетсем, уруксат берсеңиз. Мисалы, буга чейин Өзбекстан Республикасы менен ал жакта экспортко товарды жиберүү, экспортко ориентированный
мамлекет катары биз көрө алдык. Мисалы 1 килограмм помидорду алар буга чейин жазышчу Кыргызстанга 1 килограмм помидорду 50 еврого жөнөттүк деп. Негизи чындыгын алып келгенде ал бажыдан таризден өтүп Кыргызстанга киргенде болгону 200 сомдун гана баасын түшчү да. Анан ушундай бир туура эмес бир статистикалык маалыматтарды азыркы күндө Өзбекстан тарап менен оперативдик тез ыкчам маалымат алмашуунун тартибин түзүп, азыркы күндө бардыгын түздөдүк. Себеп дегенде Өзбекстан тарапта досттилик, биз тараптагы достук өткөрмө пункттары электрондук болуп ачылып, азыркы күндө процесстер абдан жөнөкөйлөштүрүлдү. Цифровизация боюнча кандай иштер жүрүп жатат? Ошол жөнүндө кичине атай кетсеңиз. Цифровизация боюнча азыр бизде мынакей өткөн жылы процессти биз катуу баштадык. Азыркы күндө бизде бажы кызматында 27 кызматкер инженерно-техническая группа деп коет. Бүт баягы айтишник жигиттер келишкен. Бул жигиттер өзлөрүнүн баягы өз ыктыяры менен патриоттук сезимдери менен келишип, ушул бажыдан баштайбыз деп өзлөрү баягы бизге келип жумушка киришти. Бул жигиттер Бишкек шаарындагы тез жардамды жалпылаштырып, ошол боюнча баягы цифровизациясын жүргүзгөн жигиттер болчу. Биз Азербайжан өкмөтү менен бажы кызматы менен Өзбекстандын бажы кызматтары менен биргелешип, алардын программасын алып, биргелешкен саясат жүргүзөлү деп, программабыз, камсыздоо программаларыбыздын дагы маңызы бирдей болсун деп, алар менен чогуу түзүп, азыркы күндө мына биринчи жемишин берди. Достук өткөрмө, электрондук өткөрмө пункты ачылды. Эми Кызыл Кыя, Эркештам, Торгарт, алар жактан дагы онлайн режиминде бардык процесстер, автоунаалардын жүк менен кирип аткандары онлайн режиминде көрүлүп турат. Эми мындан аркы иш-чаралардын бардыгы тең, өзүнүн нугу менен кете турган шарттар бар. Ошол эле жанагы мен айткан инженерно-технический группа бизге расмий түрдө акча бөлүнүп берилгенге чейин эле өзлөрүнүн жана айтпадымбы патриоттук сезими менен 70 миллиондук сомдук камсыздоо программасын бекер жасап беришти. Бул абдан мындай сыймыктана турган, мактана турган иш эле болду. Эми мындан ары дагы бул кадамдар алдыга жылат. Биздин жасаган иштерибизге өткөндө ачылышта келгенде башка мамлекеттер дагы мындай суктангандай болду. Акылбек Сөмбөкүч өзү келген, Россия Федерациясынын вице-премьери Авирчук келген, бардыгы тең көрүп, баягы абдан ыраазы болуп кетишти деп айтсам болот сиздерге маалымат катарында. Рахмат, Самат Сатарович. Колдойбуз бул мыйзамды. Рахмат сизге. Рахмат. Кийинки сөз Сулайманов Кундузбек Кошалевичте. Рахмат. Жамиля Кубанычбековна. Самат Сатарович, азыр биз сүйлөшүп аткан темада мен бияктам. Мына мен колум көтөрүп атырмын биякта. Сүйлөшүп аткан суроолордо закон отходим. Көрүп атасыз, угуп атасыздар, а? Мындай мыйзамдын четине чыгып кетип атабыз да, башка суроо кетип атасызгачы. Бул эми жакшы нерсе, биринчиден. Потому что мына өзүңөр айтып алып 25 миллиардты чоңулта албай калабыз деп уят болдуңар. Бул канчалык уят нерсе экенин сиз жакшы сезип турасыз, билип турасыз аны. Туурабы? Азыр ар кандай себепти айтсаңыз дагы, ал жүйөлүүбү, жүйөлүү эмеспи? Уже биз бул силердин ушунча акча беребиз дегендерди элге биз айтып алгансыңар. Биз да айтканбыз, мына мынча миллиард болот депчи. Азыр мынча миллиард болсо, кийинки жыл дагы мынча миллиард болот деп айтып алганбыз. Бул биринчиси. Экинчиси, мага айтсаңыз, могу Россиядан келип аткан товарлардын кайсынысы растамашка болот? Россия бажы биримдигинин ичине Евразиясын алкагына киргендиктен Россиядан келип аткан бизге келген товарлар растамашка болбойт. Эч кандай товар. Эч кандай товар. Эгер Россия аркылуу үчүнчү мамлекеттен келип атсаң да бизде бажы тариздөөсү жүрөт. Мына өткөндө да мен сизден сурадым эле, Торгартты эмне ача албай атасыңар я? Торгарт биздики ачык.
Кимдер үчүн ачыгатында? Мен билген таанygандардын баардыгы через карго сап келип жатат го. Тору карт бизде ачык, 7 күн иштейт, 24 саат. Кытай тарап гана мурда 8 саат иштечү. Акылбек Сөмекчиштин сүйлөшүүсүнүн негизинде азыр дагы 2 саат кошулуп, азыркы күндө 10 саат. Пандемия бүттү эле ал жакта. Пандемия эми бардык мамлекеттерде эле тиги алынып атат, анан Кытайда Сиз билбейсизби? алынган жок. Азыркы күндө 2023 жылдын март айында алынат деп атат. Расмий маалымат боюнча, бирок ага чейин ар кандай штаммдар чыгып калып атат. Мына азыр Торгорт тарап топо жак 45 күнгө карантинге жабык. Бирок аны расмий түрдө маалыматты ачыктап айткан жок. Все понятно. Siz менен жоогуңузда эле ошол эле жооп болуп атат кайрылы. Мындай сиз иштейм десеңиз, сизге жумуштун көптүгүнөн чачыңыздын саны жетпейт. Азыр иштейм деп аракет кылсаңыз, күн түн деп иштесеңиз болот. Аны канчалык деңгээлде иштеп атасыз? Эми ал, конечно, өзүңүздүн совестиңизде. Но бирок мен билгенден силердин системаңарда, силердин службаңардагы болуп аткан көрүнүштөр өтө жат көрүнүштөр, көп да өтө эле көп. Ана мына 25 миллиардты деп мен чогулта албай калышым мүмкүн деп өзүңүз официально айтып айтканыңыз сизге де жакшы абрайып келбейт бул. Кандай дейсиз бу? Колубуздан келишинче иштеп атабыз, туура айтасыз. Жат көрүнүштөр көп, бул бардык эле жерде бар, бизде дагы бар. Бардыгын биз баягы устранить эткенге колубуздан келген аракетибизди кылып атабыз. Ал эми пландык аткарылышты баса белгилеп айта кете турган болсок, жогоруда айтып кеттим, тобокелчиликтер абдан көп. Бул эми баягы прогноз, бирок бул 2021 жылы 48 миллиард 400 берилген, 46 миллиард 900 миллион жасалды, берилген. 2022 жылы 98,5. Биздин бул эми баягы болжолдуу прогноз, болжолдуу пландык көрсөткүч. Биз дагы ошону болжолдуу 73 миллиард, 74 миллиардка чыгарабыз. Андан ары алгоритмдердин шартына байланыштуу биз ал маалыматтарды дагы бергенбиз. Эми бул жерден жүктүн келүүсүнө жараша жогоруда да айтып кеттим. 10 секунд кошуп коюңуздар. Сиз ушул риск бар деп ошол убакыт келгенде айтсаңыз болмок да. Эми азыр алдын ала уже мына элдин баарында сөз болуп, азыр обещать эле мына кыла албай калдык. Значит, сиздин артыңыздан уже мамлекеттин дагы абыройу түшүп атат да. Муну кылбаш керек болчу да. Рахмат. Биз бул тобокелчиликтерди ар дайым айтып келебиз. Бирок план берилди, аткарганга аракет кылдык, дагы эле аракетибиз бар. Рахмат. Кийинки сөз Ормонов Улукбек Зулпыкаровичте. Рахмат. Урматтуу Самат Сатарович, айтсаңыз, мына бажы биримдигине киргенибизден кийин биз ошо бажы биримдигинин мыйзамдары боюнча жалпы чогулган акча андан кийин бөлүнөт туурабы коэффициент менен. Ошо бажы биримине киргенден бери биз канча кошумча алып аттык алардан? Бажы биримдигине киргенден бери Улукбек Зулпыкарович, жалпы 5 мамлекетке түшкөн акчанын көлөмүнүн 1,9%-ын үлүш катары Кыргызстан алабыз. Буга чейин алып келдик. Могу Украина, Россия ортосундагы мамиледен кийин бир аз кыскарды жана ушул күнгө чейин азыр 4 миллиард 700 миллион сом акча дагы эле түшө элек. Жо, мен ушуну мындай салыштырмалуу айтсаңыз да, мына 21 жылы, 20 жылы эми муну жанагы ковидке чейин кылса да болот. Бир 3-4 жылдыкын анализдеп бербейсизби кат жүзүндө? Мына өзүбүз чогулткан акча мындай сумма бажы биримдигине киргендигибизге байланыштуу коэффициент менен бизге кошумча мындай келди. Же болбосо биз көбүрөөк чогултуп ал жака бердик дегендейчи. Ошондой учурлар барбы жокпу? Бар, маалымат бар. Мен сизге мунун баарын кат түрүндө
бардығын бажы биримдигине киргенден баштап ошол күнгө чейинкисин маалымат катары берем. Ошону берсеңиз, себеби бүгүнкү күндө чындыгында эле батыш өлкөлөрүнүн санкциясынын негизинде азыр Россияга такыр товар токтотулган да. Көп түрү. Транспорттон баштап Россиядан чыккан, эми ошол сырттан келген товардан түшкөн бажы алымдары да негизинен. Ошондуктан мен ойлойм, бул маселени так биз өзүбүз үчүн билишибиз керек. И депутаттарга да берип койсоңуз жакшы болот. Жарайт. Экинчиси, жакында мен соц тармактан бир видео көрүп калдым. Бизде эмне таможня терминалдардын бардыгы менчикпи, жеке менчикпи? Бизде Кыргызстан территориясында болгон бажы терминалдары азыркы күндө тилекке каршы баары тең баягы менчик. Эмне үчүн? Эми бизде баягы каражаттагы жок экен, бул жерден баягы бизнесмендерге шарт, то есть талап коюлган экен, шарт түзүп берүү боюнча мурдатан эле. Азыр эми бул ишти биз бажы кызматынын алдында мамлекеттик ишканабыз бар. Там бажылык инфраструктураны өнүктүрүү боюнча. Ошого тапшырма бергенбиз, азыр иш жүрүп атат. 49-51% боюнча ГЧПнын принципи боюнча иштөөгө. Азыр 3 бажы терминалы өттү. Баткендеги, анан Алайга баратканда Каратай жана Оштогу терминалдар. Азыркы күндө мынакей кант терминалдагы биз менен кызматташып иштөөгө даяр 49-51%. Бул даяр миллиондогон акчаны ал жерде иштеген кереги жок экен, коргон кылып коюш керек экен, машиналар тура турган, башка иштеген кереги жок экен да. Бажы терминал дегенде бир өтө кымбат нерсенин кереги жок экен. Үчүн өзүбүз түзгөн эмеспиз деген суроо туулуп атат да. Мына сиз мурунда иштегенсиз, азыр да иштеп атасыз. Муну теңме-тең дебей эле мамлекет өзүнүн колуна алыш керек толук. Жалпы жонунан туура айтасыз, абдан жакшы болмок. Ошол боюнча дагы бизде сунуштар болуп калса, биз дагы сиздерге баягы кээ бир учурда жардам менен кайрылып калууга муктаж болуп калабыз. Жардам берип койсоңуздар ошол жагынан да сиздерден. Керек болсо ошо ишкерлер менен сүйлөшүп, алар куруп койгон терминалдарды сатып алыш керек. Мамлекеттик болгон жакшы да бул. Мен такыр түшүнбөйм мунучу. Туура айтасыз. Анда ошол маалыматты кат жүзүндө терминалдар боюнча берип коюңузчу толук. Бажы канча терминалы бар, кандай, алардын жайгашкан жерлери боюнча дагы кат жүзүндө берип. Жарайт, биринчи маселеге бул маселени да кошуп эки сурооңузга кат түрүндө берем. Рахмат. Кийинки сөз Шабазов Бахридин Валиевичте. Жок. Жарайт, бардык депутатский корпуска Кийинки сөз Атазов Шайлообек Карыбековичте. Чоң рахмат. Самат Сатарович, 2022 жылга канча план берилди сизге? 2022 жылга 98,5 миллиард. 98 миллиард. 2023-көчү? 2023-кө азыр каралып атат, болжолдуу прогноз 94,6. Аркага кетип атасыздар. Менин сунушумда өкмөт сиздерге план коюп атканда аткара албаганда аткара албайм деп ачык айтып коюш керек. Мен жогоруда пресс-конференцияда дагы айттым. Жылдын башында биринчи кварталы жабыла электе эле стенограммада да бар болуш керек. Планды аткара аласыңбы деген суроого 6 айлыктан кийин жообун так бере алам дегенмин. Мен жообун так бердим. Азыркы күндө аткарылыш тартиби кыйын болуп атат. Мен өткөндө дагы айттым. Аткарылбайбыз деп. Алар сиздерди коюп койгондон кийин өкмөт бюджетти сиздерди күтүп отуруп, акырында туура эмес жыйынтык чыгып калды. Мына 20 миллиардтан ашык жетпей калганы Россия Украинадан деп атасыз. Ал жерде 4 миллиард да айырма. Андан сырткарда көп факторлор болот. Да, бир сунуш. Эми иш жакшы жака жылып баштабадыбы таможняда? Бир сунуш жазып алсаңыз. Урматтуу президентибиздин өкүлү, сиз дагы көңүл буруп койсоңуз. Мына Ош, Кадамжа, Эркештам бажылар боюнча. Az жогоруда кесиптешибиз да айтып кетти, Жалал Абад бажыларындагы өзүнчө жандандыруу боюнча.
Кытайдан киргенде Эркештамда 12 машина бир кирип кетет. Кыргызстанда бирден адам өз колу менен өткөрүшөт да. Заманбап техникалык базасын чыңдасаңыздар. Рентгендерди коюп, бир өткөндө бизден деле 20-25 өткөрө турган кылыпчы. Анан ошол жерде Кадамжай, Достук, Эркештам жана башка посттордун бардыгына мына азыр Жалал Абадты дагы сунуш берди. Алдың 100дөн ашык болсо азыр 2 эсе 3 эсе кыскартып салгансыңар. Негизги Өзбекстан Кыргызстан ортосунда достук, ошол жердеги карапайым элдин мамилеси ошол жерден болуп атканда, ал жердин дагы техникалык базасын электрондоштуруу боюнча иш алып барсаңыздар. Рахмат, туура айттыңыз. Себеби Кытайдан кирет, Кыргызстанга келгенде бирден өткөрүп туруп алышат да. Негизги наразычылык ошондон болот. Эмне үчүн сиздер ушул убакка чейин санариптештирүү, электрондук жолго өтүү, заманбап техникалык базасыны чыңдабай жатасыздар? Мен бая жогоруда реформа жасап атасызбы дегеним ушул да. Ушул жака көңүл бурсаңыздар тереңирээк. Туура айтасыз, Алио Карович. Рахмат. Бул жаган абдан чоң көңүл бурулуп атат. Азыр мынакей башталышында Достук өткөрмө пунктунда бир күндө 150 автомашинага чейин өткөрүү шарты бар. Андан кийин эми ушуну Эркештамга дагы койсоңуздар. Эркештамда дагы иштеп атат азыркы күндө. Азыр ал жакта дагы толук санариптештирүүнү бүтүрөбүз. Рентген жок ал жерде. 90% бүткөн ал жакта. Ал кандай дейсиз? Рентген бар. Бир өткөргөндө 10дон 20дан катар өткөрө турганга жетишиңиздер керек да. Кытайдай кылып туруп. Эске алыңыздар. Жерибиздин кенендигине байланыштуу ал жерде коктун ичинде болуп атпайбы? Эми бардык нерсе жетекчиге байланыштуу. Сиз депутаттын сунушун эске алсаңыз? Эске алабыз, жарайт. Кайша сүйлөгөндү өкмөттөр ушу үйрөнүп алгансыңар да бири-бириңер. Эске алыңыз дагы. Кечириңиз, мен кайша сүйлөгөн жокмун. Сиздин сунушуңузга карама каршы пикиримди билгизип коеюн деп атам. Шарт биз элден сурулуп чыккан сунуштардын бардыгын жазып келип силерге сунуштап атабыз. Макул, эске алабыз, оңдойбуз, техникалык базасында иш кыйын болуп атабыз сиздерге. Жарайт. Рахмат, кийинки сөз Эрбаев Алишер Ташбаевичте. Рахмат, урматтуу төрага. Саламатсыздар, бүгүнкү жыйынга катышуучулар. Самат Сатарович, мына буга чейинки мен жана кесиптештерим өздөрүнүн ойлорун айтып кетти, анча-мынча сын пикирлерин айтып кетти. Сиз ошол өзүңүздүн жообуңузду айтып кеттиңиз да. Бажыда мага чейин дагы жанагы коррупциялык элементтер болгон, боло берет дегендейчи. Буну кандай түшүнсө болот? Алишер Ташбаевич, бул жерде адам фактору да бардыгына жооп бере албайт экенбиз, бирок тийиштүү иш-чаралардын баары жүрүп атат. Ички коопсуздук кызматыбыз, контрабандага каршы күрөшүү башкы башкармалыгы, жергиликтүү органдардагы башка укук коргоо органдары менен бизде ортодо байланышыбыз бар, түзүлгөн биргелешкен пландарыбыз бар, иш-чаралар. Ошолор боюнча иштер жүрүп атат. Буга чейинки дагы коррупциялык иштерди, элементтерди өзүңүз жакшы билесиз. Иштер жүрүп келген, ошол иштерди ушул күнгө чейин улантып келебиз. Мындан ары да улантмакчыбыз. Иш-чаралар көп, алар боюнча болгон колубуздан келген иштерди, жумуштарды аткарып атабыз. Ал жагын токтотпойбуз. Эми бир гана айта турган жагы, болуп аткан процесс азыркы күндө эмнеге болуп атат дегенде баягы адам факторуна алып келет экен акыркы аягы жолу. Эми туура айттыңыз, сиз өзүңүздүн деңгээлиңизге жараша жумушту алып барып атасыз, бирок ошол эле негизде азыркы өзүңүздүн жообуңузга да азыркы күндө Бажыда канча коррупциондук зона и канча коррупционный риск бар? Эми рисктер көп, абдан эле көп. Коррупциялык зоналар дагы абдан көп. Канча бар конкретно? Мурун 8 коррупциялык зона бар эле. Анын ичинен коррупционный риск 32 эле. Ошолор эмне болду? Алар боюнча иштер жүрүп атат. Азыркы күндө канча коррупционный зона, канча коррупциялык риск бар? Андан кыскарды деп айта албайм. Бирок бардыгы рискованный зонага кирет. Ар бир бажы кызматкери өзүнчө баягы рискти алып жүргөн кызматкер катары биз санайбыз.
Азыркы күндө мына 40 миллиардка жакын бюджетке план түшпөй калып атат да. 98,5 сиздердин индикативный план бар болчу, анын 57 миллиардын аткардыңыздар. Айыр бир айга бөлүп келгенде 5 миллиарддын айланасына түшүп атат. Эмне 2 айдын ичинде, 1,5 айдын ичинде сиз 40 миллиардты чогултасызбы? Айтыш кыйын, бирок аракет кылабыз болгон. Жок, азыр эле айтпадыңызбы, сиз биз бул жолду менен 7,5-га 73,5-ке чыгарабыз депчи. Ооба. Кантип чыгарасыз? Азыркы күндө 10 айдын жыйынтыгы менен 60 миллиардка жакын акча түштү. Бүгүн дабай өсүү болуп атат. Ноябрь айынын жыйынтыгы менен, декабрь айынын жыйынтыгы менен дагы 1,5 айдын ичинде 40 миллиардты чогултуш өзү реалдуубу? Реалдуу эмес. Анда айтпайсызбы, чогулта албайм, аяк багы менен 60тан араң ашырам депчи. Дагы суроода могу мыйзамда силер алып келип атасыздар, могу специальный антидемпинговый и компенсационный пошлина. Специальный пошлина эмне, компенсационный пошлина эмне, эмнелер кирет? Бул атайын каралган мыйзам менен өзүнчө ченемдик укуктуу актылардын негизинде жүргүзүлө турган антидемпингдик жана компенсациялык пошлиналардын курамын түзөт. Ушулар качан төлөнүлөт? Булар баягы кайсы товарлардан? Шарт түзүп берүү негизинде бул тышкы соода экономик иштерине катышкан участник деп айтып атпайбызбы? Ошолор тарабынан жана бажы органдары тарабынан жөнгө салынат. Жок, билбесем билбейм деп эле жооп берип койбойсузбу? Азыр мына специальный антидемпинг компенсационный пошлиналар боюнча канча товар кирди бизге? И кандай аракеттер болду? Төлөмү канча болду? Бул боюнча маалыматты албап турмун. Кандай албайсыз? Ушул мыйзам каралып атса, алып келбейсизби сиз? Жалпы мыйзамдын менен тааныштыруу боюнча кагаздарын алып турмун. Бул боюнча сизге мен жекече маалымат берип жиберейин, Алишер Ташбаевич. Дайым могу жанагыларды айткандачы, сиз айтасыз да, бул жакта налоговый жооп бериш керек эле жанагы боюнча депчи. А сиздин мына айтып кеттиңиз, буга чейин өзү эле баяндамаңызда да бизде аткезчилик боюнча жанагы атайын бөлүмдөр иштеп атат, башка кылып атат депчи. Эмне үчүн дегенде ар бир таможня органда сиздин аткезчилик боюнча подразделениялар турат да. Ушулар эмне иш кылып жооп барышат? Могу Буравайский соглашение боюнчачы, макулдашуу. Буравайский макулдашуу боюнча иш алып барылып атат. Казакстандын территориясынан бизге өткөн маселе тууралуу кече жакында эле мынакей салык кызматы менен биргеликте биздин иш пландар каралып атат. Ал боюнча кол коюулар болот. Буга чейин дагы иштер жүрүп келди, бирок баягы биздин бажы кызматынын атайын баягы уруксат берилген тартипте түзүлгөн комиссиянын негизинде иш алып барып атышты. Буравайский соглашение боюнча биз дагы ар дайым жолуккан сайын Казакстан тарап менен жана биргелешкен бажы кызматынын коллегиясында бул маселелерди талкуулап турабыз. 10 секунд кошуп коюңуздар. Рахмат. Самат Сатаров, сиз могу санкционка болуп атканын көрүпчү Россиядан. Колдонуп кетсеңиз болот эле да, шарттардычы. Адам фактору деп отура бербестенчи, могу Буравайский соглашение боюнча специальный антидемпинг компенсационный товарлар Кыргызстанга көбөйүп кетти, кирип кетти. Сиздин балдарыңыз иштебей атат, мүмкүнчүлүктү колдонбой атасыз. Ошо Мен сизди түшүндүм, Алишер Ташбаевич. Эске алынат. Рахмат. Кийинки сөз Мураталиев Марат Молдоновичте. Саламатсыздарбы? Менде суроо, жанагы кичи капка эмне болуп атат Таластагы? Сизге. Магабы? Ооба. Чоң капка менен кичи капка азыркы күндө ал жакта чегара менен салык кызматы иштейт. Жо, мен жана таможня постторду бая биз неме болуп ачылды эле да, Казакстан менен сүйлөшүүлөр жүрүп. Ошол жерге кичи капкада уже бая пропускной пункт ачылмак да. Өткөн өйдө көтөрдүк эле, ошонун акыбалы эмне болуп атат? Казакстан менен сүйлөшүүлөр жүрүп.
Вы в курсе, да? Казакстан менен Кыргызстан ортосунда бажы чегерасы жок да. Ошол башталды эле да, биз баягы ыйгарымдуу укуктуу өкүлү болуп турганда Казакстан менен сүйлөшүп, биз жактан линиялар тартылып, анан посттор ачылмакта, акчалар бөлүнбөк эле, ошо боюнча туруп калды да, жана кичи капкап болсо, аз чоң капкап болсо эле иштеп атат Талас областында. Эгерде ал иштеп калса тоже жакшы болмок эле да. Мен ушуну сизден просто сурап билип коеюн деп атам да, ошодо бир иштер жүрүп атабы кандай? Ал жак эми урматтуу Марат Молдонович өз деңгээлинде иштеп атса керек эми, ал жакта биздин бажычылар жок. Жок, бажы жок аерде, ачыла элек эле, ошол ачылмакта. Ушу боюнча бир карап, кийин кагаз жүзүндө берип койсоңуз кандай иштер жүрүп атканын. Бул тууралуу кагаз жүзүндө мен мурдагы бажы бар кездеги маалыматты гана бере алышым мүмкүн, андан кийинки маалыматты бере албайм. Анда карап көрүңүз, анда ошол жерде иш жүргөн, иш башталган, ошол кичи капкап постун ачуу боюнча процедуралар жүргөн, Казакстан менен да сүйлөшүүлөр жүрүлгөн. Ошол уже ачылыш керек болчу. Жарайт, биз салык кызматынан маалымат алып, анан сизге. Хорошо, рахмат. Рахмат, кийинки сөз Бекешев Дасан Далабаевичте. Самат Сатарович, вы мне можете вот сказать такую вещь? Вот в последнее время говорят, из-за чего мы не добрали таможенных сборов, платежей в пользу бюджета, из-за того, что вот между Россией и Украиной война идет. Правильно? Это один из факторов. Да, один из факторов. А вот теперь скажите, с другой стороны, говорят, активизация идет товаропотока с Китая в Кыргызстан, и затем транзитом товар идет в Россию. То есть то, что ранее Россия могла покупать у других стран, завозится через Кыргызстан. Вот этот товаропоток, он разве не дал значительных платежей в таможню? Да, Дастан Долбаевич, вы правильно заметили. В основном 20% импорта из Китайской Народной Республики остается у нас в Кыргызстане. Остальные 80% уходят транзитом через Казахстан в Российскую Федерацию как конечному потребителю. Ну вот я и не могу понять. С одной стороны, вы делаете отсылку на фактор войны, с другой стороны, может, нельзя, да, так говорить, но война нам дала возможность именно сейчас, по крайней мере, собирать деньги через товаропоток. Вот здесь два каких-то противоречия. Есть, Дастан Далабаевич, второй вариант. Снижение или отсутствие покупательской способности. В Российской Федерации. Так точно. Но в целом вы могли бы вот сказать, у нас хорошо, в этом году, на сегодняшний день, какие поступления? В основном поступления у нас из Китайской Народной Республики составляет в основном импорт товара. Да, на сумму какую поступило товаров? Сколько было уплачено уже? Ну, такую информацию я могу вам предоставить письменно. Не, ну вы же знаете, на 1 ноября, вы же знаете, вы же сейчас только говорили, 60 миллиардов сомов. Это поступление таможенных платежей за 10 месяцев. Вот, за 10 месяцев, то есть не за 11 месяцев, да? Да. Хорошо, из этих 60 миллиардов сколько мы должны в Евразийскую экономическую комиссию, Союз точнее отдать? Это с учетом тех поступлений 1,9 с расщепления с общего бюджета. То есть это уже с учетом вот это будет? Да, с учетом. Ну хорошо, тогда в общую копилку мы сколько отдали? Ну, поэтому тоже общую информацию я вам подготовлю. Да, было бы хорошо, да, потому что понять бы, сколько мы даем в Евразийскому экономическому союзу и сколько оттуда берем мы. С вашего позволения, я всему депутатскому корпусу данную информацию подготовлю и хорошо, и потом направлю. У меня последний вопрос по таможенным процедурам. Нельзя ли сделать очень ускоренные таможенные процедуры? Еще раз, пожалуйста. Таможенные процедуры, именно оформление грузов, переоформление, когда вот ты завозишь, ну, чтобы это делалось гораздо быстрее по времени. Мы к этому и идем. Ну, что-то долго идем мы. В процессе цифровизации, автоматизации все процессы будут сокращены. Хорошо, когда придем мы к этому? К концу 2023 года. Хорошо.